Ошону көрсөтсөңөр, жакшы болот эле. Ну, мага эмес эми, бирок депутаттарга да, элге. Нет, там правительство дало замечание, что тут не соответствует, там не соответствует. Биз алардын баардыгын эске алып, Дастан Далабаевич, ошону макул болуп, өзүбүздүн мыйзам долбоорубузга камтыдык. Анан кандай карайсыз, бир сунушту киргизсек, жаңы желек кимге жакпаса, айып пул салынат деп ушуну көрсөтсөк, кандай дейсиз? Ал эми сиздин укугуңуз. Мен ал мыйзам долбоорду, андай мыйзам долбоорду демилгелеген жокмун, азыр сизден угуп атам. Ну хорошо, ну, мое мнение, я думаю, что в парламенте, наверное, президенты 99% должны поддержать. Ну, только Бекешев может быть против, он ни тот, ни другой ваш флаг не видел. Вот, поэтому я думаю, что я все равно буду голосовать против этого законопроекта. Рахмат.